Алмазбек Атамбаев ысык көлгө болгон иш сапарынын алкагында бактуу долоонотоо айылындагы дене тарбиялык саламаттыкты чыңдоо комплекси курула турган жерди көрүп чыкты жана анын ген планынын долбоору менен таанышты. Андан соң президент Чолпон Ата шаарындагы келерки жылы дүйнөлүк көчмөндөрдүн экинчи оюндары өткөрүлө турган ипподромду көрүп чыкты. Бул чоң майрамдын салтанаттуу ачылышында түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташуу кеңешинин 6-чы саммитине келген мамлекеттердин лидерлери катышаары болжолдонууда. Мамлекет башчысы ипподромду жаңыртып, жакшыртууга тиешеси бар мамлекеттик органдардын жетекчилерине тиешелүү тапшырмаларды берип, ипподромдун айланасын, автомашиналар токтоочу аймакты жана спорттук имаратка келчү жолдорду жакшылап, көркүнө чыгаруунун маанисин баса белгиледи. Ошондой эле ипподромго канатташ жайгашкан автожолдорду оңдоп кеңейтүүнүн зарылчылыгын белгиледи.